İşkananın açılışında ministerler kabinetinin törögasy Akılbek Japarov söz сүйлөп, аталган заводтун açılışı өлкөнүн өнүгүшүнө чоң салым болорун, өкмөт заводтун мындан аркы ишине ар тараптуу колдоо көрсөтөрүн белгиледи. Мы радуемся правительству то, что Биз бул заводтун ишке кирип жатканын көрүп абдан кубанып турабыз. Өкмөттүн эң башкы учурдагы тапшырмаларынын бири бул өндүрүштөрдү ишке киргизүү менен жумуш орундарын түзүү, жаңы жумуш орундары, демек калктын жашоо шарты дагы жакшыруусу. Жакында биз министрликтерди, мекемелерди, архитектура, курулуш жана турак-жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигин, Бишкек жана Ош шаарларынын мэриясынын көп кабаттуу имараттар курууда атамекендик компаниянын лифттерин колдонууга милдеттендирөбүз. Мындан чыгары мамлекеттик объекттерди курууда да атамекендик продукцияны колдонобуз. Öz kezeginde Sky Industrial Group korporasiyasının prezidenti Rahat Junushbayeva zavodtun negizgi maksatı jaңы технологияларды жайылтуу, жаңы жумушчу орундарды түзүү экенин белгиледи. Ал Made in KG маркасы менен дүйнөлүк рынокко чыгуу, атаандаштыкка жөндөмдүү продукция чыгаруу менен өлкөнүн оор өндүрүш багытына гана эмес, башка тармактарды дагы алдыга тартканга жардамын тийгизет дейт. Бүгүнкү биздин максатыбыз заводтон чыккан продукцияны Кыргызстандан гана эмес, Бажы Союзунун жана Борбордук Азиянын рыногуна алып чыгуу максатты коюп атабыз. Биз бир жылда 500 лифттен ашык продукцияны чыгара алабыз. Бул менин жана менин командамдын көптөн берки кыялы эле, мына эми бул кыял реалдуу ишке айланып отурат. Биздин заводтун негизги продукциясы бул лифт өндүрүү. Бирок биз аны менен гана чектелбестен, бүгүнкү күндө түрдүү ассортименттеги элдер керектелүүчү башка продукцияны да чыгара баштадык. Биз азыр Кыргызстандагы эң алгачкы лифт чыгаруучу завод отурабыз. Учурда ишкана жылына 500гө жакын лифт чыгарууга даяр. Коопсуздук ыңгайлуулугу боюнча жогорку деңгээлде жасалып, эл аралык стандарттарга жооп берет. Завод бир гана заманбап лифт жабдууларын чыгарбастан ар кандай механизмдерди өндүрүүгө даяр. Тактап айтканда, жүргүнчүлөрдү, жүктөрдү ташуучу, панорамалык, оорукана, курулуш, кичинекей жана чоң жүк көтөргүч лифттер, брондолгон эшиктер, жол белгилери чыгарылат. Жабдууларды жасоонун технологиясы Кыргызстандын, Түштүк Кореянын жана Кытайдын адистери менен биргеликте иштелип чыккан. Компаниянын техникалык директору дал ушул себептен завод экологияга терс таасирин тийгизбей тургандыгын белгиледи. Вы знаете то, что данные системы Завод экологияга зыян тийгизбейт. Технологиялар өндүрүш дээрлик калдыксыз боло тургандай иштелип чыккан. Заводту курардан мурда биз өлкөдө эң курч маселе болуп турган экологияга көңүл бурдук. Ошондой эле эмки жылга күндөн энергия ала турган технологияларды жеткиликтүү баада чыгарууну пландоодобуз. İşkanada uçurda 100'ge jakın adis emgektenet. Negizde ölçülördün aytımda jumuş orundarın dağı ekese köbөйтүү пландалууда. İşşaranın jürüşünde Sky Industrial Group kampanyası menen Kazakstandık kuruluş kampanyasının ortosunda memorandumga kol koyulup, liftti birinci çet ölkögö eksporttoo mümkünçülügü tüzüldü. Sky kampanyasının generaldık direktörü öndürüş mamlekette çıңдоого жана өнүктүрүүгө кызмат кылган сектор экенин айтат. En birinciden bu заводтун açılışı bizim Kırgızstan'a çoğun vklat kılsın deyibiz. Анткени мындай заводдор Кыргызстанда саналуу. Биздин завод биздин заводдун эң биринчи алда койгон максаты бул биздин Кыргызстандын аты Центральная Азияга чыгып, биздин заводдун өндүрүшүбүздүн баары өнүксүн деп. Компания 2029 жылга карата өндүрүштү кеңейтип, брондолгон жылма эшиктерди чыгарууну пландаштырууда. Анын ичинде дизайнердик металдан эмерек өндүрүү, коомдук тамактануу ишканалары үчүн термикалык жана нейтралдык жабдууларды чыгаруу бар. Мырзайым Жолдошбекова, Самат Дөлөтакунов, 5-канал.